Саламатсыздарбы урматтуу теле көрүүчүлөр, кайрадан биз сиздер менен кадырлуу кеч программасында жүз көрүшүп жатканыбызга абдан кубанып турган учурубуз. Бүгүн бизде дагы өзгөчө меймандарыбыз бар. Мыкты кол ойноткон комузда мейманыбыз, андан сырткары гитарада да мыкты кол ойноткон мейманыбыз бар. Анда жакындан таанышалы дагы жандуу үн менен биз менен бирге болмоксуздар. Анда эмесе кеттик. Кандайсыздар? Жакшы. Жакшысыздарбы? Маанайыңыздар жакшыбы? Кандай келип алдыңыздар? Эң жакшы келдик. Биринчиден учурашып алсак болотпу? Болот. Улуттун ар шаарыбыздын тургундары, областыбыздын тургундары, кадырлуу кечиңиздер менен. Саламатсыздарбы урматтуу теле көрүүчүлөр, жана биздин алып баруучу Сыпсылгон эжекебиз сыяктындай биягы менен эле келдик дегендей жакшы эле келдик. Буюрса маанай жакшыбы экен? Жакшы. Көтөрөбүзбү? Көтөрөлүп колдон келишинче. Бүгүн бизде Нарын шаардык маданият үйүнүн кызматкери азыр өздөрүн келиңиздер эми мындай жакындан тааныштырып дегендей, деги эле ушул маданият чөйрөсүндө канча жылдан бери эмгек кылып келесиздер? Баштай берелик, улуусу деп. Улуулатып баштайлы. Мырзабызга берелик. Сулууласак мен баштайм. Баштайлы. Мен ушу өзүмдүн ушу талантымды ушу ички дүйнөм менен 4-класстан баштап эле гитара чертип баштагам. Анан армияга барып келгенден кийин ушу өзгөчө башкача немеге сезимге өтүп кетип, анан 13 жыл нефть базада иштеп калдык. Андан кийин тиги нефть база таптакыр жоюлуп кеткенден кийин конкурстун негизинде Нарын райондук маданият үйүндө 8 жыл иштедим. Ошол жактан жакшынакай медаль алдык дегендей, министрликтен. Жакшынакай азыр эми шаардык культурадамын, Нарын шаардык культурасында. Биякта 10 жылдан ашып кетти иштегениме. Аты жөнүңүз? Менин аты жөнүм Жакыпов Чолпонбек Абдрахманович. Абдан жакшы. Биз чыгармачыл чөйрөдө жалпы алганда 15 тоголоктоп алганда 15 жыл болду. Биз эми ушул окуп жүргөн кезде эле ырга кичине жакыныраак болчубуз. Бирок негизинен үй бүлөбүздө эч ким ырдабайт болгон ушул мен чыгармачылык жолдо ушуну кичине аракет кылып жүрөбүз. Анан бирок айтып коюшат, биздин чоң апабыздын апасы кошокчу киши болгон дейт. Кошок деген өзүнчө жанр да. Манасчы, дастанчы деген сыяктуу эле. Ошол чоң апабыздан келгенби деп ойлойм. Бирок бир четинен алганда биздин тайкелерин дагы чыгармачылык жолдо эмес, бирок ырдап жүргөн инсандар да. Анан балким жээн тайынтарда дечи эле. Ошондой болуп тайкелерди тапканбыз деп ойлойм. Анан биз 2009 жылы ушул мектепти бүтүрүп, анан 2009 жылы Борбор калабызда ошо Бибисара Бейшеналиева атындагы мамлекеттик искусство институтунда тапшырдык. Мен жаңы тапшырганда институт болчу. Андан кийин биз бүтүп атканда университет деген статус алды. Ошол мен университетти бүттүм деген дипломду алдык. Ошол күндөн баштап 2014 жылы аяктадым, бирок эмгек жолумду 2013-2012 жылдары ошо Аламдын райондук маданият үйүндө эмгек кылып баштадык. Ошол жактан чыгармачылыкка алып болдук. Ошондон кийин эле ал жакта иштеп жүрүп, андан кийин ЛТР мамлекеттик телеканалында иштедик. Ал жактагы чыгармачылык жолго кирип калат экен, изденет экенсиң ал жактан да. Андан кийин эле башка салса байтал жорго дегендей болуп, карантин деген саат башталып кетти ортодон. Анан өзүм шаарда жумушта болдум, үй бүлөм бул жакта болду. Анан үй бүлөнүн айынан үй бүлөм жөнөтпөйм келсең өсүң кел деген Нарын шаарына келгенбиз. Ошо боюнча эле келип, бул жакта азыр Нарын шаардык маданият бөлүмүндө кызмат кылып калдык. Ошол боюнча эле ушул жакта иштеп атабыз. Нарын түз оор экен негизи. Өзүмдүн туулган жерим Нарын, албетте. Анан баягы чыгармачылык жол өзү чыйыр жол деп коет. Оор жол экен чындыгында. Тыным албай иштеш керек болот экен, алдыга жылыш керек болот, издениш керек болот экен. Анан биз ошол мен айылда жүрүп чоңоюп, окууну бүтүп эле Бишкекке кетип калгандан улам ошол жака көнүп калганбы айтор. Кайра эле жок, мен Бишкекке кетем деп эле канча аракет кылдым, бирок эмнегедир Кудайдын буйругу менен кете албай эле кой бербей атат чыгармачылык. Ошондуктан айтыңызчы, чынында бизде туз оор, кетирбейбиз, рахатты. Маданият
кызматы өзүнчө айрыкча ушу дом культурага келгенде, театрга барганда ушинтип зор экен да. Ушунчалык жакшынакай бир өзүңдүн ичиңде рахат айткандай талант кайнап турган болсо ошонун ачылып кеткенде таптакыр эле башка сезимге келип кетесиң. Жашооң да жеңил, ишиң да жеңил болот экен. Жан дилиң менен ошо ишке татынакай мамиле кылышың керек да, өзүңүн ишиңе татыктуу мамиле кылышың керек. 20 жыл болуп кетиптир, былтыр ошо өзүмдүн чыгармачылыгымды бердим. Ошо элибизге да, Нарыл шаарыбыздын тургундарына да рахмат. Ушундай живой бердик да, Гүлдесте эстрада тобун алып келип татынакай кылып ошону чыгарып, ошону башын көтөрүп ошо иштедик. Жакшы эми азыр иштерибиз жакшы. Жакында эле ошо жакшынакай бир оркестрибизди берип алдык дегендей жакшы деңгээлде. Ошол жакындан таанышкандан сырткары дагы сонун маалыматтарды, пландарыңыздарды дагы угуп алдык дегендей азаматсыздар. Чынында биз сиздер менен сыймыктанабыз. Жаш болсо дагы Рахат Асанов, канча бир деңгээлде болсо дагы бүгүнкү күндө нарын элибизге таанылып, жакшы ырлары менен белгилүү десек болот. Ишиңерге ийгилик. Чолпонбек байкебизди айтпайлы коелук. Ал канча жылдан бери 20 жылдан бери сиз айтпасаңыз да таанылуумун деп турат. Анан абдан жакшы келиңиздер. Эми программабызды бир шаңга бөлөйлүк, дагы ырдап алалык. Кимиңиздер? Жакшы, эми ырдайлы бүгүн ырдайлы байке. Ырдаш керек. Улуулашалы же. Жок айтып, сулуулашалы. Сулуулашасың да келе. Сулуулаштык мен баштап калганда. Сулуулашса сен баштайм. Агадан бири жакшы. Кыргыздын баягы комузсуздук эмеспи? Улуубузга кезек берели. Эсчилик жаппай. Кыргызстан агадан бири жат чыгарбайт деп коет. Башын сылап та ырдай берсем болот го. Эртең жумушка кирбейм. Абдан жакшы. Бул азыркы аткарылган чыгарманы негизи Шамши Калдаяков деген казак жазган экен. Ошо композитор. Анан Түгелбай агабыз которуп иштеп чыккан экен. Ушул Акпатик деген ырдатка берейин. Сейкелеп кыз элең ал кезде, чачыңа ак бантик байлаган, бой жетип кетипсиң бул кезде, көркүңө көз таштап таң калам. Бой жетип кетипсиң бул кезде, көркүңө көз таштап таң калам. Нурлуу жүзүң айдай жаркын, арманысың кандай жандын, чынарым-ай, өлтүрөйсүң эркем тобулагындай, өлтүрөйсүң эркем тобулагындай. Жол жатат созулуп алдыңда, азгырар ардайым шоқ гүлүн, бой жетип татына кыз болдум, чачыңда ак бантик жок бүгүн. Бой жетип татына кыз болдум, чачыңда ак бантик жок бүгүн. Нурлуу жүзүң айдай жаркын, арманысың кандай жандын, чынарым-ай, өлтүрөйсүң эркем тобулагындай, өлтүрөйсүң эркем тобулагындай. Мезгилге кол сундум жан курбум, мезгилге эрксизден алдырдым, белгисиз балалык чагыңды, айтчы сен кай жерге калтырдың. Белгисиз балалык чагыңды, айтчы сен кай жерге калтырдың. Нурлуу жүзүң айдай жаркын, арманысың кандай жандын, чынарым-ай, өлтүрөйсүң эркем тобулагындай, өлтүрөйсүң эркем тобулагындай.
Nurlu yüzün ayday yarkın, armanısın kanday yandın, çıkarmay. Mültürüysün erkem, topulağınday. Mültürüysün erkem, topulağınday. Mültürüysün erkem, topulağınday. Mültürüysün erkem, topulağınday. Айбали азаматсыз мынакей Чолпонбек агабыздын ырын угуп отуруп балалык кездери эске түшөт да. Сиздин ырларыңыз көбүнчөсү ошол тили көрүүчүлөрүбүздүн мындай жаш кезин эстете турган ырлардын бири десек болот. Сизге да терең ыраазычылык. Андан кийинки кезегибизди коомузга берет окшойбуз, э? Дароо эле ырдайм. Ооба. Коос чөтөлүп керемет ырларын ырдайлы. Ашырал атабыздын жылкы чындыры деген бир керемет чыгармасы бар. Чолпонбек байке айткандай, Чолпонбек байке советский дедиңизби, эмне дедиңиз? Жаш кезиңизден ошол эски ырлардан ырдап отуралы. Ошол биз деле ошол Ашырал атабыздын ырлары чындыгында союз маалындагы ырлардан да чыкпайт. Туура. Керек болсо ошол Ашырал атабыздын ырлары баарыбызга эле маалым болсо керек. Чындыгында ойлонуп отуруп, атайын отуруп бир кагаз бетине жазып же ойлонуп чыгарган ырлар болгон эмес. Чындыгында сапарда жүрүп эле толгонун эле баягы төгүп, төкмөлүк менен эле жаралып калган ырлар чындыгында көбүнчөсү. Анан кийин кайра иштелип чыгып анан жаңыртылган ырлар чындыгында кулакка аябай жакшы, сүйкүмдүү болгон ырлар да. Мисалга алсак ошол Ашырал атабыздын Нарындан жазган салам кат деген чыгармасы чындыгында төкмөлүк менен ырдалганыр. Кийин гана кайрадан иштелип, жазылып алган диктофонду аны иштеп чыкканда. А бирок чындыгында Чукбайке сапарда жүрүп ушундай поездда баратып анан чыккан ыр дейт, э? Ооба, туура. Кылкылдап поезд барасы деп. Анан азыр болсо менин Нарындан салам кат меселе бек жылкы чындырын ырдап берейин, э? Ашырал атабыздын жылкы чындырын. Kaytarı faydasın geni çoy sügönüm. Eriktim acılıkı kaytarı faydasın geni çoy sügönüm. Jılık ottoy çöptün ey türleri. Beni cıkkayım çıkar gündürün, sanadan takara çıkpaysın, sağındım geni çoy sügönüm. Sanadan takara çıkpaysın, sağındım geni çoy sügönüm. Nargan sacilge jalgırap, nargışta bürküp argımam, hamıkpa gelim degenisiyle, ay garay küttün canıdırap. Hamıkpa gelim degenisiyle, ay garay küttün canıdırap. Sen cılıkıcı men çaban, haykırıp kavu
kuşun salan ülkümüz için işleydim ülkümde büsün nur zaman ülkümüz için işleydim ülkümde büsün nur zaman ülkümde büsün nur zaman. Ay Bali azamatsın. Өзгөчө да үн экен, өзгөчө да комуз экен деп ошо комузу жаңы рахат киргенде эле көзүмө көрүндү эле анан теле көрүүчүлөргө дагы баягы табышмак болбой ушул жерден суроомо жооп алайын деп атам. Комуздун кулактары баягы көбүнчөсү кадимки эле жыгачтан жасалган болот. Анан азыр мен карап атсам бул чүкөдөн жасап койгон экен. Мунун себеби эмне? Мүмкүн сыры бардыр. Жакшы суроо болду эте. Тындыгында бул эми комуздун азыр эми комуз илгертен бери комуз жаралгандан бери ар кимдин чыгармачылык өнөрүнө жараша ар кандай жасалып келет. Бул дагы өзүнчө чыгармачылык менен жасалган комуз чындыгында арты мынакей домбура сыяктуу, бирок кыргыз тилинде айтканда комбура деп айтылат. Домбура комуздарда комбура деп айтылат. Комбурага деле кирбейт, ал комбураны бул жагынан бери уже мындай чоңураак болот да. Бул комузга да кирет. Болгону гана мындай дизайн деп коебу, кандай ошо домбурага көчтөрүп жасалган. Туюк комуз чындыгында курамасы жок. Анан өзгөчөлүктөрү бул капкагында өзгөчөлүгү бар. Бул башкача катуу жыгачтан жасалган капак, карагай эмес. Анан сиз айтып аткан бул чүкөлөрү болсо, башында бул деле негизи кадимки эле жана жыгачтан жасалган кулактар эле. Анан бул комуздун ээси айта кетели чындыгында Мирбек деген агайыбыз жасайт. Борбор калаада Жал деп коетпу, Кичи району, Кичи шаарча, ошол тарапта турат. Рабочий городок тагыраак айтканда. Ал кишинин агайдын баласы дагы Элдияр деген жигит. Мен ар дайым ошол жигитке барып кылым тактырганда же болбосо комузду кандайдыр кайрадан баштан бир оңдоткондо ошол жигитке барып өзүнө оңдотом. Анан ошол жигит барып өз окусун кылым тактырайын деп барсам, ушул комуздан бул чүкөдөн кулак жасап даярдап коюптур. Анан ушуну тагып берейинби деди. Анан кандай көрүнүп калат анан десем, сонун көрүнүп деди. Анан чынында мага да кызык болду. Мен жакынакай эле бир жакынакай кулакты чүкөгө алмаштырсаң кандай болот экен, мейли таксаң тагып көр деп ошондон чүкөдөн тактырып койгонбуз. Бул жалаң айкур чүкөлөр, айкурдан турган чүкөлөрдү эми эле сырттан дагы эфирден сырткары жакшы сөздөр болот. Жалаң чүкөлөрүң айкур турган чүкөлөр турбайбы? Анан сол чүкөлөрдөн жакшы жасалган. Анан маңдайында болсо бул күмүштөн чегилген ою. Ал бул дагы ошо агайдын өзүнүн чыгармачылыгы. Ошол ар бир комузуна ошондой күмүштөн чегип, чаптап жасалып берет да. Болгон өзгөчөлүгү ушул да, калганы кадимки комуз. Чынында мүмкүн ушул чүкөлөрдү тактырбай койсоң, өзгөчөлүгү билинбей калмак. Анан бул мүмкүн сага ушундай баягы өн учурашы мүмкүн болмок баягы. Бирок сырттан караган адамга чынында кыргыз колорити мынакей ошол мага баягы сезилип жатты, аябай сонун да. Сонун өзгөчө десек болот. Келиңиздер эми кайрадан эле ырга кезекти
еңсейіндайым ошол өткөн күндөрдү элестетем бирге ойноп жүргөндү кош демечи айылың алыс болсо да кыялымда сени менен биргемин кош демечи айылың алыс болсо да кыялымда сени менен биргемин кыялымда сени менен биргемин Дичек өскені чоң рахмат. аябай сонун бүгүн чынында чыгармачыл адамдар ырдагандардан жакшы көрөсүздөр. Ошондуктан мен сиздерге көп суроо бербей, оюн бербей бүгүн ырдатайын деп чечип атам. Анткени чынында өзгөчө меймандар десем болчу да. Анткени меймандарыбыз дагы бирөөбүз комуз менен, бирөөбүз гитара менен элди тажатпастан ушундай бир эки аспапта ырдап берели деп. Анан абдан жагадат болуш керек эми бир лампа гитара деген жакшы нерсе. Анан дагы гитара менен тил көрүүчүлөрүбүзгө эски ырларды угуп бир жан дүйнөсү аңтарылып ушундай бир жакшы эмоцияда болуп атышат да. Абдан жакшы. Эми кайрадан эле Рахат. Менби? Кезекти береликке. Кайсы ырларды ырдайсыңыз? Рахатка мен сурамайын деп турам. Анткени акындын ашыгы деген мыкты чыгарма бар. Ошол Рахатты биз ошол ырды укканда Рахатты тааныйбыз да. Анан ошол ырды суранып өтөлүк. Жакшы болот. Бул акындын ашыгы деген чындыгында керемет чыгарма. Жүрөктөн чыккан сөз жүрөккө жетет деп кыз айтып атпайсызбы? Аңсагандай бул нерсе, бул сөз оңой жерден айтылып атпайт чындыгында. Мунун тарыхы өтө көп. Ошол эле учурда ары татаал, ары оор, ары жеңил дегендей болуп, ошол учурда мындай жүрөктүн кылдарын титирете турган бир окуя камтылган да. Анан анын баарын айтып отсак эфир бүтүп калып Өзүнчө жарымга чейин кетип калат. Ошон үчүн тарыхын кереги жок деп ойлойм. Кыскача эле маалымат берип коеюн. Бул чындыгында болгон окуя. Биздин өкүл атабыз өзүбүздүн айыл Төкм акын жигит, азыркы кыска төбөсү көрүнүп калган Төкм акын Баян Акматов деген агабыз бар. Өзүбүздүн өкүл атабыз. Аны айта кетели. Мактанып кетели деп. Ошол кишинин кадимин таандык, ошол кишинин ордуна таандык. Ошол акындын ашыгы деген керемет чыгармасын бир жолу укканда эле ушуну мен да уруксат алып сурап ырдаганбыз. Ошол күндөн ушул күнгө чейин ырдап келет. Ырдап келет. Азыр эми анан негизи шөгөттө ырдаганбыз, анан комуздун коштоосун ырдап көрөйүн. Кандай болор экен? Баа берип турасыздар эке? Aşığım sen kayakta, akının men kayakta, jekte turan karap, jete almay sen tarapka, eskirgen canı bala, ekşirgen bar bala. İçi
сен қалтырбастан үчөйүн айтылбастан бул дүйнөдөр беричи кусалыктар тынбаскан оттугу карашыңда шоктугу санатымдан жолдорго баш ийбеген жоктугу канатымдан өмүрдүн жылдарында өмүрдүн ыргагында коркунбай сактайм сени комуздун кылдарынан түнөгүм калгаланып жүрөгүм балталанып улуккан сезимиңди булуттар айта барат сан жылдыз чыбырасың сабырың кыйнасың сагындым дегениңди салкын жел шыбырасың ар кимдин ашыгына ай күндүн жазыгына айталап калар сенсиз атыңдын ашыгына айталап калар сенсиз атыңдын ашыгына атыңдын асылына Жанды үн, жанды үн. Акшыктар каякта калды дейбиз. кереметтин сизге сезим ой коткон экен. Абада. Бул баягы автордун өзү ырдаганда буларды ыйласа керек да. Анан мүмкүн сене дагы ушуларды башында ырдаганда кандайдыр бир сезимдер пайда болот. Албетте болбой койбойт экен. Болгон. Чындыгында бул негизи ар бир кыла турган ишин негизи өзүңдүн аргы жан каалоо болсо анан кыласың. Анан эгер каалооң жок болсо мажбурлап кылганда эми кылышы мүмкүн, бирок баары азданын тузу татыбайт дегендей мажбурлап кылган нерсенин артынан эч нерсеси туңгуйт да. Анан сиз жакшы туура суроо бердиңиз. Мен дагы биринчи укканда эми балким ал автордун ыйлаганын көргөн жокмун чындыгында, бирок менде дагы ушуларды укканда бир качанкы бир кестер деген нерселер тыкене чыктып экен. Үйгө кирбей калдык. Алып барушулар ушинтип эле кишинин жан дүйнөсүн суроо. Ача бересиңер да. Ошонун негизинде акын болот экен. Ушул сүйүүнүн негизинде чынында жаралат экен. Анан силердин дагы ырдап атканыңар бир себеби бар. Мүмкүн ушул баягы өзүңө тык эткендей, ушуну укканда өзүң ошол мезгилде тык этти дагы, анан мен ушуну ырдашым керек. Баягы ырды дагы жеткире билүү, аткаруу билүү аткара. Аны дагы бир ушундай бир сезимдер болбосо аткара албайт экен да. Анан ошол суроо берген себеби да ушул болуп калды да. Чындыгында жакшы сөз айттыңыз. Бир нерсе болбосо чын эле өзүңдүн каалооң болбойт экен. Сүйүү деген нерсе акын болот болбойбузбу чындыгында. Бул нерсе сөз, бул бар нерсе. Мисалы биздин ошол эле Асылбек Айып, Асылбек Өзбеков агайыбыз өзүнүн эфиринде көргөм, уккам өз кулагым менен. Мен бирөөнү сүйбөсөм ыр чыкпай калат дейт. Чындыгында бирөөнү керек болсо ошол үйүндөгү жубайым
сен көптөн бери сенен ырсыкпагы бар көчөгө бирөө жарым күйүп келчи деп жиберуңдер болот деп уккам да. Чындыгында ошол жан дүйнөңдө бир нерсе улургуп туңгуюк болуп аламат болуп турса, могу жерде көкүрөктө төңкөрүш болуп турса, арзактан бир нерсе алмашып чыгат да. Анан биз күнүндүк уракат менен тигиниш керек жумуш кылыш керек деген бир эле багыт менен кетесек чындыгында чыкпайт. Ошол эле учурда мен кечиресиз бир нерсени айткым келип кетти. Чыгармачылык жолу деп калдыңыз. Чыгармачыл адам ошол биз эми туура чыгармачыл жолдо жүрөбүз, бирок негедир мен өзүмдү чыгармачыл адаммын деп эсептебей келем. Себеби ар бир нерсенин өзүнүн орду, ар бир нерсенин өзүнүн салмагы болуш керек да. Анан чыгармачыл адам, чыгармачыл деген сөздүн салмактуулугун мен жоготкум келбейт да. Чыгармачыл адаммын деп мисалы ошол эле сүрөтчүлөр айтса болот. Акындар айтсын, композиторлор, себеби алар бир нерсени чыгарып атат. Ойлонуп толгон мисалы ушул эле акынын ашыгын чыгарыш үчүн Баян Акматов канча бир күн ойлоп жүрөт. Мен уккан эмесмин, бирок сезем да. Адамда 5-чи туюм бар деп коет го. Ошондой сезем канча бир жыл эмес, жумалап күнгө ойлонуп мындай ашыгын деп ойлоп жүрдү. Сөзү чыкты мына дагы бир канча жума ошол обону чыгарды. Анан ал чындыгында чыгармачылык ойлонуп чыгар. Менин жагымдан мен жөн эле ошол даяр чыгарманы шөкөттөп, аны да мен шөкөттөгөн жоктум да, алып барып шөкөттөптүрдүм бирөөгө. Анан мен просто мен ошол жерде айттым эле, мен аткаруучумун деп айта аламчы. Досторум болобу, башка эфир болобу, башка бир жерде болобу, чындыгында мен чыгармачыл жолдо жүрөм, бирок мен чыгармачыл адам эмесмин, мен аткаруучу адам. Сөзүңүзгө аралжы, ооба, мунуңуз айтканыңыз туура, бирок ошол баягы акындын жазып аткан ырын эл жүзүнө алып чыгарып, ушундай мыкты деңгээлде аткарып аткан силерди да чыгармачыл адам десек болот да. Анткени ал акын чыгаргандан кийин калып калмак да мүмкүн, туурабы? Аны болсо силер ошону шөкөттөп берип аткан адамдан алып алып, анан бирок ошону эл жүзүнө аткарып аткандай, элге таанытып аткандай силер да чыгармачылсыңар да. Эми бул дагы өзүнчө бир философия болуш керек, муну өзүнчө дагы бир тактап сураштырышыбыз керек экен. Бирок баягы мындай алганда жалпыңыздар чыгармачыл адамсыздар. Келиңиздер, эми Чолпонбек агайыбыз дагы абдан күтүп турган учуру, мен дагы ырдайт элем деп, чынында бир образга кирип алгандан кийин чыгыш кыйын, ырдагысы келет, туурабы? Ырдайт келгенден кийин уже мындай туйлай баштайт да, кайсы ырдап жүрсөм, элибизге кайсы билесек деген ой келет го. Ооба, туура айтасыз. Мен келгенден баштап Чолпонбек Жакупов деген атты мындай гитара менен анан итальянский чыгармалар менен элестетем да. Анан азыр жакшы чыгармалар өтүп атат, бирок эми мамлекет тараптан уруксат болсо, Чолпонбек агайдан уруксат болсо итальянский барган да, жаш кезде өзү советский итальянский эми биз 80-жылкы ошо эмнеге кайрылсак болуп, ошол маалда биз кабыл калдык да. Тото Кутуньо, Пупо деп койчу экен, Энцо Генаци атып, жана аны малыш деп Пупо деп койчу экен, Рикардо Фоли, ошо эме Чопа деген элеген да? Чопа Пупо. Анан ошо Пуполдун ырларын жаттады, ушунчалык жүрөгү, ушунчалык канчалык сүйүп уккан сайын кулакка сиңип, анан азыр эми интернеттен чыкты, сөздөрүн тактадык, баары жакшы ыкайым. Азыр эми таттак ырдасак болот экен да, кесе ушу Италиядан келген конокторго дагы, Италияда жашап тургун болуп калгандар да келип атат, классташым, Бакыт деген баланын карындаштары бүт ошо жергиликтүү неме болуптур. Кантип де турушун, ал убактан романтик деген манифон бар, ушуну жазганбыз да. Сөздү ушунчалык жаттык, ушунчалык кулакка сиңип калганда. Анан ошол ырлардын негизинде кыста сүйдүк дегендей. Ошол кызга да үйлөндү. Азыр эми чын мынакей келген дөтү турат могу жерде. Сонун табышмактар ачыла баштады. Ол үйлөндүм, сүйдүм, Бакандай 3 кудам бар, бакандай 5 небереге болдум, 5-чи жаңы төрөлдү, аны атасын да куттуктап кетейин, кудамызды да куттуктап кетейин, ошо жаңы эле төрөлдү, 5 неберем бар. Анан ошо итальянский кырып калдым, итальянский кырып берип, Тото Кутуньо менен. Эки жыл үйрүлөр. Үйлерибизге да айтып өтөбүз, бул эми программа болгондо чындыкты айтыш керек. Бирок
ұрыспаңыздар деп қояйын. Келіңіздер. Enamorata деген Тото Кутуяндар бар. Que me debe uma café, uma nenhuma de ninguém. Que na porta perguntei. Que me pense não iria. A casa só ouvido via. Que me pode estar isso. Que telefono mio re. E poi non dice una parola. Innamorata, innamorata, innamorata. Innamorata, innamorata, innamorata. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Na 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 na. Io per la prima compagnia, di là più bella monovia, dicevo torno, sei mia. È stato a casa con un gioco e sei arrivato poco poco. Tutto sguardo tuo dicevo che me leggi nella mente, senza di te non sono niente. Innamorata, innamorata, innamorata. Innamorata, innamorata, innamorata. Na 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 na. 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 Le forze pazze con noi, poi è baciati nata soli, abbiamo una casa dove io re. E poi non scusi anima mia, potrà sentire che sei mia. Se va ma quando non lo sai, quanta vergogna non avrai, e che per te perché ne dai. Innamorata, innamorata, innamorata. Innamorata, innamorata, innamorata. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Na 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 na. Азамат Омарбек мырзага сурагым келет. Мынакей канча жылдан бери ушул гитараны көтөрүп жүрөсүз, гитарада кол ойнотосуз, анан деги эле мындан сырткары кайсы аспаптарда ойнойсуз? Жакшы болуп. Негизи оркестрда Самак Калыбайда 3 жыл контрабас чертим. Нарын драма театрында. 3 жыл. Бас комуз ойнойм, комузда ойнойм. Комузда ойнойсуз. Bunu çertip de onu çertiriz. Ошол. Анан бир көзүңүзгө эң жакын, жүрөгүңүзгө жакын ошол гитара. Болгон диез-бемоль менен болгон аккорд жет аккордун эле диез-бемоль бар. Ошону жаткан элебиз. Балдарга да үйрөтүп атабыз, балдар келет, үйрөнүшү. Ошол нарын жергесинде үйрөнгөндөр бар. Нарын деле ошол үйрөнүп алды, ошол жакшылай деңгээлде чыгып атышат азыр. Бул кичисине карабай үйрөттүм, анан Кубанычбек деген бала ушундай жакшы ырлап чыкты, өткөн концертинде ыйлады, ошол аябай жакшы аткарып берип ырлады. Балдар да келди, ошо биздин окуучуларым ошо куттукташып. Жаңытаныз жүрсек талғаш қайықта Ошқартыял кеттим алыс бұйырмашы айыпқа Самал болып толғандырған айдын шалқар көлбеті Саулем мені ойландырған сені жарқын
Saulem meni oylandırgan senin жарқын kelbeti. Gülgün yüzün nurlandırıp durma senin didarın. Sol beyningde turgan gülüm su betime kıymadın. Eskigindi berşi mağan menisin sen esme. Su külküsü saldırılan senin külkin emes mi? Su külküsü saldırılan senin külkin emes mi? Aşılganday aydın kölde ülken ömür esigi. Su betinde kayık bide mahabattın esigi. Жылшы kayık uсы kölde jır толтыршы жаныma. Mahabattın esiginde terbieleyik tağına. Жылшы kayık uсы kölde jır толтыршы жаныma. Mahabattın esiginde terbieleyik tağına. Mahabattın esiginde terbiyeleyik Үйленгенден кейін болды değil mi bunları? Ben size ne koyayım? Кыргыз элибизге жалпы журналист досторду баганда кимдир кайсы экен колдоо тартуулганда отуралы.
Карап турам эмне кылам сен. Чынында үнүң баягы дастан айтканга дагы ошуп турат. Анан ошол дастанчылык өнөрүң дагы бардыр. Мен негизи ошол айтып өткөндөй 2009-жылы Бүйүсара Бишеналиев атындагы мамлекеттик институтунда тапшырганда ошол фольклор бөлүмүн тапшыргам. Фольклордан ошол бөлүмдү баягы чыгардым 5 жыл бою. Чындыгында кесибим боюнча мен дастанчымын. Ошол 5 жыл бою ошол дастандарды, казалдарды, арманды башкырларды, жоктоолорду ошолорду үйрөнүп чоңдум. Анан кийин негедир азыр деле чындыгында дастан айтып жүрөбүз. Концерттерде элүү ушуларды айтабыз. Бирок аттың арман деп кээде өкүнүп калам. Себеби 5 жыл окугандан кийин ошол дастанчылыкты андан ары улантып алып кетсем болот. Бирок азыр деле кеч эмес алып кетсек болот. Буга чейин алып кетсек болмок. Анан не болуп эле же мен өзүм кечке ырга берип же жарандай жакшылыктарга кызмат кылып жүрө берип айтып дастанга көп маани бере албайм. Бирок чындыгында дастанчылык өнөр бар. Сурануудан кефирден пайдаланып эске салбайбы? Сүречкинин кожо жашта каргаган жерин айтып берейин. Сүречкини кубалап жүрүп отуруп кожо жаш ауыр этимдин аскасына чыгат. Кайберендин сүречке айлананы караңгы туман кылып, кожо жаш эч нерсе көрбөй туруп калат. Ошондо капаланган эчкинин тилеги кабыл болуп, мергендин турган аскасы мелтиреген зоо болуп, асканын орто жеринде каргадай болуп жалгыз калган кожо жашты сүречке каргап турган жери дейт. Gönün doyarıktın Amanı düştü cırtılıp butuna giygen çarıktın Karapayım memesmin kaybedermin anıkman Aytkanın bukpay yürüçeden emim örgen kandaysın Sana benden eligimde tanıttım Dilekti versen jaratkan gayrılıp yüzün görmüşsün Alısta kalgan kanıktın Karataygan can butun bay kalıp canım sen deldin dağlaydan berin Koca jaş tartpadın menden çengelde Dağlayına kutkısın uşu durgan yerlerden Kayrılıp yüzün görmөгүнөй Tigi kaygırıp kalgan ellerden Bergen bolboy kurupkan askadan düşpey turupkan Çöp sargayıp güz bolsun tamadın aldı tuz bolsun Turupkan bergen askada tuğanга kıyın iş bolsun Gayrılıp turgan jagına karagay çıksın butaktap Kalgın bergen askada kara taştı bıçaktap Bulgulu turgan jagına dolunu çıksın butaktap Bozulsun canın askada koy bergen bozurgun taştı bocakta Kalkın göçüp gelgenden tegerek sazga kongundan azgana senin tuğanın aldınkı sazga tolgundu Elden usta cıyganda kara kaygırdı kıyganda Düşürüp merken almakan harekette kılganda Şakın sınıp kıyrasın Neneniz gözünün yaşın tıybasın Kadırlaş canın uzulayga kaygırıp bozdu oynasın Her bir kılgan işine geç bir daba kılmasın Maskada durup sargaya varmanda gözüm bir başın Andan aylatap albay üstünden arkan salganda Karangılıktı görsün düş albay kaygırgan mergen armanday Arkan salsan çetpesin koca jaş kaçan ölüp dep joğraylanıp ketpesin Turgan jerin zoo bolsun karga kuzgun çok
Жогулуп качан өрөт берген деп кадимкидей жоо болсун. Акыры мага асылы баска таш болду конушу. Алдымбы мергенге киндиң алып келдим башыңа ажал күндөгөнүндү. Бир кезекте сен мени сурасаң бербей кураттың алабашты кетеңимде. Кайры куш мергелесен бол, кайгы тартып кесел бола. Мен айтып болдум кебимде. Деп карган экен албетте. Bu эфирдин убактысы бир аз ченелүү болгондуктан кыскартып гана айттык. Жаркын айым. Жаз айымын, жаркын айым бүтүн. Ойлой берем бир өзүмдү күтүн. Көз карашы өтүп барат сезимди, сезимди, сезимди. Токлы кыял акмаралдай, акмаралдай жүрүшүн. Көз карашы өтүп барат сезимди, сезимди, сезимди. Токлы кыял акмаралдай, акмаралдай жүрүшүн. Жылмайышын жылы сезим билмире, самайында сылагым бар тезире. Сага тартып жаңыр коштоп ырдаймын, ырдаймын, ырдаймын. Сага мынча не жолуктум кечире. Сага тартып жаңыр коштоп ырдаймын, ырдаймын, ырдаймын. Сага мынча не жолуктум кечире. Жарым күнүм жетпес үнүм кайдасың. Жаштык учур жаз күнүндөй жайнасың. Болсун ырым күбөлүккө эстелик, эстелик, эстелик. Кантенени махабаттын айласын. Болсун ырым күбөлүккө эстелик, эстелик, эстелик. Кантенени махабаттын айласын. Кантенени махабаттын айласын. Эфирибизде ушун менен соңуна чыкмакчы. Мынакей мыкты талант ээлери бүгүн бизде мейман болду. Нары Шаардык маданият үйүнүн кызматкерлери. Сиздердин ишиңиздерге ийгилик. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Кийинки берүүбүздө дагы жакшы жаңылыктар менен, жакшы рахаттын дагы көптөгөн дастандар менен көрүшөлү. Дастанды чынында 5 жыл окуп турсуң, анан калтырбай ушул боюнча улант деген дагы бир кеңешибизди айтып өтөлүк. Себеп дегенде дастан мыкты өнөр ээси. Мынакей телекөрүүчүлөр, бүгүнкү программабыздагы өз соңуна, өз максатына жетти деген ишеничтебиз. Кийинки берүүбүздө биз сиздер менен амандашканча саламатта туруңуздар. Кадырлуу кечиңиздер менен.